бакаят айылында жакшы бир кубанычтуу жаңылык болду. Бул биздин айылда биздин ишкер айымыз Батыр Башыева жылдыздын демилгеси менен ушул бакаят айылында жакшы бир кубанычтуу жаңылык болду. Бул биздин айылда биздин ишкер айымыз Батыр Башыева жылдыздын демилгеси менен ушул бакаят айылынын тургундары үчүн, өзүбүздүн балдарыбыз үчүн, келечек муун үчүн, ошондой эле алардын ата-энелери үчүн шахмат клубунун ачылышы болду. Ошондой эле шахмат клубу менен биргеликте эле ушул биздин бай мурастарыбызды сактап калуу үчүн улуттук оюндарды өркүндөтүп жайылтып даңазалоо боюнча улуттук тогуз корголду дагы ачып алдык да, ушул бурчту ачып алдык. Анан ал жерде биздин ушул жылдыз айымыбызга чоң ыраазычылык билдиребиз, рахматыбызды айтабыз. Ошол кызыбыз спонсорлук кылып бизге керектүү ушул эки оюнду ойной турган доскалардын баардыгын, ошондой эле фигураларды, саатты, баннерди, деги эле ошол кабинетти жасалгалоого болгон баардык материалдарды алып келип берди. Дагы 20 стул бизге подаркага келе турган болду. Анан буюрса биздин максатыбыз, мен ошол шахмат клубунун жетекчиси катары, биздин максатыбыз ушул биздин өсүп келаткан жаш муунду бир жакшы жолдорго, жакшы жактарга багыт алып тарбиялоодо, ушул телефондон туура эмес бир нерселерди көрүп, туура эмес саясатка аралашып, ошондой эле адамдардын акыл оюну болгон, бул оюнду даанышмандар ойногон экен, бул интеллектуалдык оюн экен, ушу адамдардын, балдардын аң сезимин өстүрө турган, жакшы жакка жетелей турган. Ошон үчүн бул шахмат клубуна биз баардык эле биздин бакаят айылынын тургундарын жана өзүбүздүн жаш жеткинчектерди, уул кыздарыбызды чакырып кетебиз. Рахмат.